Ассаламу алейкум, достор! Малинаны январь, февраль айында дагы тиксе болобу же болбосо декабрь айында тиксе болобу деген суроо көп келет. Туугандар, мүмкүнчүлүккө жараша декабрь, январь, февраль айында да тиксе болот, даже июнга чейин тиксе болот. Болгону кургатпастан тезирээк тигип алышыңыздар керек, тамыр кургабаш керек. Бул малина ноябрь айында тигилген, даже жалбырактарын дагы суук ура элек, көрүп турасыздар, жалбырактарын дагы суук уруп түшүрө элек да. Демек, булар малиналар сууктан коркпойт, каалаган убагыңызда тиксеңиз болот. Болгону топуракты казып, үстүнө көмө аласызбы, ошол маселе. Эгер жериңизде тоң жок болсо, любой момент тиксеңиз болот, баардык убакытта тиге аласыз. Ош, Жалал Абад, Баткенде, мисалы, азыр көпчүлүк жеринде тоң жок. Тоң жок жерлерде любой момент тигип алсаңыз болот сиз.